7 bölüm. Угуп турган элге Иса өзүнүн сөздөрүн айтып бүткөндөн кийин Капернаум шаарына келди. Бир жүзбашынын жакшы көргөн кулу ооруп, өлүм алдында жаткан эле. Жүзбашы Иса жөнүндө укканда, келип кулумду айыктырып берсе экен деген өтүнүч менен жүйүт аксакалдарын Исага жөнөттү. Алар Исага келишип, ал сенин жардамыңа татыктуу киши. Анткени ал биздин элибизди жакшы көрөт. Бизге синагогада курдуруп берген, деп ага чоң өтүнүч менен кайрылышты. Иса алар менен бирге жөнөдү. Ал үйгө жакындап калганда жүзбашы ага досторун жиберип мындай деп айттырды: "Теңир убары болбо, үйүмдүн босогосун аттооңо мен татыксызмын. Ошондуктан сага өзүм барууну да ылайык көрбөдүм. Сен бир гана сөз айтсаң, менин кулум айыгат. Анткени мен да бийлик астындагы адаммын. Бирок менин кол астында да аскерлерим бар. Алардын бирине бар десем барат, дагы бирине кел десем келет. Кулума муну кыл десем кылат." Иса муну укканда жүзбашыга таң калды. Анан өзүнүн артынан ээрчип келе жаткан элге бурулуп: "Силерге айтып коеюн, мен мындай ишенимди Исраил жеринен да тапкан эмесмин" деди. Жиберилген кишилер үйгө кайтып келишип, ооруп жаткан кулдун айыгып калганын көрүштү. Анан Иса Найын шаарына барды. Аны шакирттери жана тобел ээрчип жүрдү. Ал шаардын дарбазасына жакын калганда, бир жесир аялдын жалгыз баласынын сөөгүн көтөрүп чыгышты. Аялдын жанында бир топ киши бар эле. Теңир аялды көргөндө аны аяп: "Ыйлаба" деди да табытка жакын келип колун тийгизди. Көтөрүп бара жаткандар токтоп калышты. Ошондо Иса: "Жигит, сага айтып жатам, ордуңан тур" деди. Өлүк өйдө болуп отурду да сүйлөй баштады. Иса аны энесинин колуна тапшырды. Бардыгынын үрөйү учуп, арабыздан улуу пайгамбар чыкты. Кудай өз элине келди деп Кудайды даңташты. Ал жөнүндөгү мындай көз караш бүткүл жүйүт аймагына жана анын тегерек четине тарап кетти. Бул окуялар тууралуу Жакан өзүнүн шакирттеринен кабардар болду. Ошондо ал эки шакиртин чакырып алып: "Келе турган сенсиңби? Же башканы күтүшүбүз керекпи?" деп суратыш үчүн Исага жиберди. Алар Исага келишип: "Бизди чөмүлдүрүүчү Жакан жиберди. Ал сенден: келе турган сенсиңби? Же башканы күтүшүбүз керекпи?" деп сурап жатат" дешти. Ал учурда Иса көптөрдү оору кеселдеринен айыктырып, жиндерден бошотуп, көптөгөн сокурлардын көзүн ачкан эле. Иса Жакандын шакирттерине: "Укканыңар менен көргөнүңөрдү Жаканга айтып баргыла. Сокурлар көрүп, майыптар басып, песи оорулар айыгып, дүлөйлөр угуп, өлгөндөр тирилип жатышат. Жакырларга жакшы кабар таратылып жатат. Менин ким экендигимден шектенбеген адам бактылуу" деди. Жакан жиберилген адамдар кетишкенден кийин Иса элге Жакан жөнүндө айта баштады. "Ээн талаага эмне көргөнү бардыңар эле? Желге ыргалган камыштыбы? Силердеги эмнени көргөнү бардыңар эле? Кымбат баалуу кийим кийген адамдыбы? Кымбат баалуу кийим кийип, шаан шөөкөттүү жашагандар падыша сарайларында болушат да. Силердеги эмнени көргөнү бардыңар эле? Пайгамбардыбы? Силерге айтып коеюн, ал пайгамбардан да чоң. Ыйык жазуудагы: мен сенден мурун өзүмдүн периштемди жиберип жатам, ал сага жол даярдайт деген сөз ошол жөнүндө жазылган. Силерге айтып коеюн, аял затынан төрөлгөндөрдүн ичинен чөмүлдүрүүчү Жакандан чоң бир да пайгамбар жок. Бирок Кудайдын падышачылыгындагылардын эң кичинеси андан чоң." Ошондо аны угуп турган бүт эл жана салык жыйноочулар Жакандын чөмүлдүрүүсү менен сууга чөмүлдүрүлүп, Кудайды даңкташты. Ал эми фарисейлер менен мыйзам окутуучулар сууга чөмүлдүрүлүшпөй, өздөрүнө карата Кудайдын эркин четке кагышты. Ошондо Иса мындай деди: "Бул муундун адамдарын кимге салыштырсам экен, алар кимге окшош? Алар көчөдө отуруп алып, бири-бирине: биз силерге чоор тартып бердик, бирок силер бийлеген жоксуңар. Биз силерге муңдуу ырлар дырдап бердик, бирок силер ыйлаган жоксуңар" деп кыйкырган балдарга окшош. Анткени чөмүлдүрүүчү Жакан келди. Нан да жебейт, шарап да ичпейт. Силер анын ичинде жин бар дейсиңер. Адам уулу келди, ичет, жейт. Силер аны жегенди, шарап ичкенди жакшы көргөн адам. Салыкчылар менен күнөөкөрлөрдүн досу дейсиңер. Акылмандуулук өзүнүн бардык иштери аркылуу акталды. Бир фарисей Исаны тамакка чакырды. Иса анын үйүнө барып, дасторконго отурду. Ошол шаардагы бир күнөөкөр аял анын фарисейдин үйүндө экендигин билип, айне кидишке куюлган жыпар-жыттуу май алып келди. Ал Исанын бут жагына келип, анын буттарына көз жашын төгүп ыйлай баштады. Анан анын буттарын чачы менен сүртүп, өпкүлөп, жыпар-жыттуу май менен майлады. Исаны чакырган фарисей муну көргөндө, эгерде ал пайгамбар болсо, анда өзүнө кол тийгизип жаткан аялдын ким экенин, кандай аял экенин билмек. Бул күнөөкөр аял да деп ойлоду. Ошондо Исага кайрылып: "Шимон, сага айта турган сөзүм бар" деди. Ал ага: "Айт, устат" деди. Иса ага мындай деди: "Бир киши эки адамга карыз акча берет. Бирине 500, экинчисине 50 динарий. Алардын бере турган эч нерсеси болбогондуктан, ал экөөнүн тең карызын кечип коет. Айтчы, алардын кимиси аны көбүрөөк жакшы көрөт?" Шимон: "Көбүрөөк карызы кечирилгени деп ойлойм" деди. Иса ага: "Туура айттың" деди да
Аялды карап: "Бул аялды көрдүңбү? Мен сенин үйүңө келгенимде сен мага бутумду жууганга суу берген жоксуң." Бул аял болсо бутума көз жашын төгүп, чачы менен сүрттү. "Сен мени өпкөн жоксуң. Ал болсо мен келгенден бери бутумду өп жатат. Сен менин башымды майлаган жоксуң. Ал болсо жыпар жыттуу май менен менин буттарымды майлады. Ошондуктан сага айтып коеюн, анын көп күнөөлөрү кечирилди. Ошон үчүн анын сүйүүсү күчтүү, ал эми аз кечирилгендин сүйүүсү күчтүү эмес" деди. Аялга болсо: "Сенин күнөөлөрүң кечирилди" деди. Ошондо аны менен бир дасторкондо отургандар күнөөлөрдү да кечире алган бул ким өзү деп өз ара сүйлөшүштү. Иса аялга: "Сени ишенимиң куткарды. Тынчтык менен бара бер" деди.